Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан, машинага кызыккан, таксиге минем деген менин бир туугандарым, саламатсыздарбы? Бул видеону машина ала турган бир жигиттерге, агаларга жөнөтүп койсоңуздар, жакшы болот. Шкода Октавия 1.6 автомат коробка, туугандар. Автотекасында бир төрт желтый ДТПсы бар экен. Алдыңкы бампер, аркаңкы бамперлер салынган экен, китайский дейт. Негизги өзүнүн цвети ак экен, анын үстүндө пленкасы бар экен. Туугандар, айландырып бир көргөзөйүн. Зимний дөңгөлөктөрдө кыла турчу жери жок экен, туугандар. Бул жерден бордюрга чыккан окшойт, мына ушундай. Комфорт болот да эми ким минип алса дагы. Канчага чейин? Августка чейин, а 2024-түн августуна чейин комфортто турат машина. Машинанын болор баасы 1 150 000. Ала тургандардан бир аз сүйлөшөсүздөр. Бул жерде сюрприз бар экен. Могу жерде пленка чаптап коюптур. Негизи ДТПдан кийинчи краска болунган эмес экен. Бул машина Манас Кейжиге, анан бир эки каналдарга чыккан экен. Анан эки машинанын бирин сатып, анан буну минем деп алып койгон экен. Анан, туугандар, жакшы сатып алсын деп эле жазып коелук, ар кайсы нерсени жазбай, тууганыбыз эле сатып алсын. Электро көтөргүчтөрдү, төрт айнеги тең, подлокотниктери бар экен. Эми бар жогу бар бул нерсени. Бул машинаны мультирули жок экен да, мындай айткандачы. Эвакоуриктери экен, комплектация мониторлору бар экен. Мына штатный монитор дейби муну. Мына пробеги 259 000 экен. Мына ушундай машина экен. Алчуулар болсо, чалыңыздар. Машина кайсы райондо болот негизи? Нахимовский проспектте болот экен машина. Өзүң эле миндиңби же арендага берип? Менчи өзүм мингем, анан досум берип койгон. Канча болду өзүң алганыңа? Мартта, ошол 23-ү мартта алган экен. Башка иш баштайын деп сатып атыптыр, туугандар. Багаждан бир ачып кой. Эки летний дөңгөлөгү бар. Казандары боюнчадан айта кетсек, бул жагы таза, бул казан жагы, бул жагы кичине Желтый менен отметкасы бар. Бир аз ушундай экен. Болгон болгондой айттык, туугандар. Номерин жазып койдум, кызыккандар чалыңыздар. Могулорду алмаштырып коем деди, буларды алмаштырып коем, короче, деди. Көрүнөт атабы, алмаштырып коет экен буларды баардыгына, экөөнү тең мындан алмаштырып коем дейт. Чики кылып коет экен да. Ходовой жактарында, мотор жактарында, электрика жактарында вообще иши жок. Лицензияны кыласыздар. Таксиге айдай бересиздер. Мына бул жеринде мына кичине желтый экен да бул дагы. Мотор жагы мына ушундай экен. Кызыккандар чалыңыздар. Ол винт. Кайсы мону? Базарың берсин, тууган. Жакшы сатып ал.